Eki baş duacılar kaylanan bu korrupsiyanın bir başın geçse, kayra ikinci baş ösüp, böyle doktor oynayalım. Korrupsiyanın ayıqışkan görüş bulanıcıdır. Өлкөнүн өнүгүүсүнө салакасын тигизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жок. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин жетекчилиги тарабынан мамлекеттик сатып алуулар аркылуу акча каражаттарын мыйзамсыз пайдалануу схемасы аныкталды. УКМК тарабынан кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактысы боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында министрдин орун басары кармалып, УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Учурда аталган министрликтин башка кызмат адамдарынын бул ишке катыштыгын аныктоо иштери жүргүзүлүүдө. Анын жыйынтыгы боюнча күнөөлүү адамдар мыйзам чегинде кылмыш жоопкерчилигине тартылат. Өлкөнүн өнүгүүсүнө салакасын тигизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жок.